أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum достор. Биз бүгүнкү кезектеги сабагыбызды баштайбыз. Биздин бүгүнкү тема замир же болбосо ха тамгасы. Сөздүн аягына улануучу ха тамгасы. Биз теманы баштаардан мурда деги эле замир деген эмне, ушуга бир аз токтоло кетели. Замир бул сөздөрдүн аягына уланган ха тамгасы. Демек биз сөздүн аягына уланган ха тамгасына замир деп атайт экенбиз. Замир өзүнүн мурунку жана кийинки тамганын абалына карай созулат же болбосо созулбайт. Алгач демек бул ха замири өзүнүн мурунку тамганын жана өзүнүн кийинки тамганын абалына карап же созулуп окулат, же болбосо созулбай окулат экен. Алгач биз созулган абалына токтолойлу. Созулган абалдары замирден мурунку тамга аракеттүү болгондо ха тамгасы созулуп окулат. Демек биз замир дегенде эле ха тамгасын түшүнөт экенбиз. Ал эки учуру бар. Бир учуру созулуп окулат, бир учуру созулбай окулат. Кайсыл учурда созулуп окулат? Замирден мурунку тамга аракеттүү болгондо ха тамгасы созулуп окулат. Анда эмесе төмөнкү мисалдар аркылуу дагы түшүнөбүз. Бул жерде ма хаулаху бул жерде ха замиринен мурунку лам тамгасынын аракети бар. Бул жерде эрежеде айткандай эле замирден мурунку тамганын аракети бар. Аракети фатха. Ошондуктан биз бул замирди созуп окуйбуз. Бир аракет өлчөмүндө созуп окуйбуз. Ма хаулаху. Андан кийинки сөз набадаху. Бул жерде дагы өзүнүн мурунку зал тамгасы фатха аракети менен келди. Демек биз ханы созуп окуйбуз. Набадаху. Андан кийин роббаху. Бул жерде дагы ба тамгасынын аракети бар, ошондуктан созуп окуйбуз. Роббаху. Андан кийин лааллаху. Ва уммаху. Иннаху. Бул жерде дагы нун тамгасы фатха аракети менен келди. Иннаху бихим. Андан кийин аюмсикуху. Ха тамгасынын өзүнүн мурунку келген каф тамгасынын аракети бар. Ал аракет замма. Демек ха замиринен мурда келген тамганын аракети болгон үчүн бул жерде дагы ханы созуп окуйбуз. Аюмсикуху. Андан кийин ва хамлуху. Бул жерде дагы дал ушул сыяктуу эле лам тамгасы. Ва фисалуху. Андан кийин ва жунудуху. Демек бул жерде биз ха тамгасына мурунку тамгаларга гана көңүл бурат экенбиз. Бул жерде кызыл менен белгиленип турат. Демек ха тамгасына мурунку тамга аракети менен келген болсо биз ха замирин созуп окуйбуз. Ва жунудуху. Ва ма нуназзилуху. Yuhawiruhu. Ba'dihi. Yahdi bihi. Wa kutubihi. Мындай. Ва кутубихи. Хи деп айтсаңыздар туура эмес болуп калат. Ва
Ва кутубихи. Эч кандай тоскоолдукка учурабаган абалда чыгыш керек. Ва кутубихи. Ва кутубихи. Же болбосо ва кутубихи деп айтсаңыздар ката болуп калат. Андан кийин ва русулихи. Ва русулихи. Ва ихватихи. Ва ихватихи. في هذه في هذه биз бул жерде ха замиринин созулган абалын кайсыл учурда созулат экенин үйрөнүп алдык. Дагы бир ирет кайталайм. Ха замири кайсыл учурда созулуп окулат? Өзүнөн мурунку тамгалар аракет менен фатха, касра, замма менен келе турган болсо, ха замири созулуп окулат. Андан кийин созулбаган абалын кантип байкайбыз? Өзүнөн мурдагы тамга узартуучу тамгалар. Булар узартуучу тамгалар алиф, вау, я. Же жазымдуу бир тамга болсо, ха тамгасы созулбай окулат. Демек, ха тамгасына мурунку тамга узартуучу тамга болсо, бул жерде мисалы абаху. Бул жерде ха тамгасына мурунку алиф тамга узартуу кызматын аткарган тамга болгондуктан мунун аракети жок. Ошондуктан бул ханы созбой окуйбуз. Абаху. Андан кийинки сөздө деле ахаху. Бул ха тамгасына мурунку тамгага көңүл бурсаңыздар, бул мына өзүнөн мурунку ха тамгасын узартууга жардам берген аракети жок алиф тамгасы. Башкача айтканда, узартуу кызматын аткарган тамга, ошондуктан ха тамгасын созбой окуйбуз. Ахаху. Ха тамгасын созбой окуйбуз дегенде сиздер бул ханы түшүнбөңүздөр. Ха замири тууралуу айтып жатам. Ахаху. Ва ма'ваху. Ва ма'ваху. Бул жерде дагы узартууга жардам берген я тамгасы келди, ошондуктан ханы созбой окуйбуз. Жа'алнаху. Жа'алнаху. Ва рафа'наху. Ва рафа'наху. Ва надайнаху. Ва надайнаху. Бул жерде дагы тике фатха бар. Ва надайнаху. Башка айтканда, нун тамгасын узартуучу белги бар, ошондуктан ханы созбой окуйбуз. Ва жа'илуху. Ва жа'илуху. Бул жерде замманы узартууга жардам берген аракети жок вау тамгасы. Башкача айтканда, узартуучу бир тамга, ошондуктан ханы созбой окуйбуз. Ва жа'илуху. Андан кийин ва аззаруху. Ва аззаруху. Факаззабуху. Факаззабуху. Ва туваққируху. Ва туваққируху. Ва насаруху. Ва насаруху. Ва тусаббихуху. Ва тусаббихуху. Бул жерде эки ха тамгасы катар келгендиктен экөөнүн айырмасын билдирип окушуңуздар керек. Ва тусаббихуху деп койсоңуздар болбой калат. Ва тусаббихуху. Ва тусаббихуху. Андан кийин фихи. Фихи. Муну дагы фихи же болбосо фихи деп окусаңыздар ката болот. Фихи. Фихи. Ли абихи. Ли абихи. Я'тихи. Я'тихи. Юхзихи. Юхзихи.
Ахихи. Ахихи. Бул жерде дагы эки ха тамгасынын айырмасын билдирип окуңуздар. Биринчи алиф тамгасынан кийинки келген ха бул жоон ха тамгасы, тамагыбызды кырып айта турган ха тамгасы. Ахихи. Муну дагы ахихи же болбосо ахихи деп эки тамганы окшоштуруп окуп алсаңыздар ката болуп эсептелет. Ошондуктан ахихи, нухихи, нухихи, илейхи, илейхи, анху, анху. Жогоруда эрежеде айтып өттү. Эгерде ха замиринен мурунку тамга узартуучу тамгалардан болсо, башкача айтканда алиф аракети жок алиф, вау, я тамгалары болсо жана ха замиринен мурунку тамга жазм менен келген болсо, бул учурда ха замири узартылбайт деп айтылды. Бул жерде дал ушундай. Ха замиринен мурунку тамгалар жазм менен келген, ошондуктан созбой окуйбуз. Анху, минху, алейхи, ледунху, ва ашрикху, ва ашрикху. Бул жерде дагы бир эреже жазылыптыр. Замирден кийинки тамга жазмдуу же шаддалуу болсо, башкача айтканда ха замиринен кийинки тамга жазмдуу же шаддалуу болсо, өзүнөн мурдагы тамга аракеттүү дагы болсо, ха тамгасы созулбайт. Муну дагы мисалдар аркылуу түшүнөлү. Лахул худа, лахул худа. Бул жерде айтты. Ха замири ушул жерде жайгашкан. Мына ушул зам аракети менен турат. Эрежеде айтты. Ха замиринен кийин жазм же болбосо шаддалуу тамга келе турган болсо, өзүнөн мурунку тамга аракеттүү болсо дагы ха замири узартылуу окулбайт. Бул жерде так ушул ха тамгасынан кийин жазмдуу лам келди жана өзүнөн мурун фатхалуу лам келди. Демек биз муну ушул өзүнөн мурунку тамганын аракеттүү болгондугуна карабай созбой окуйбуз. Анткени өзүнөн кийинки тамга жазм менен келди. Лахул худа. Бул жерде болсо, бул жерде айткандай жазм же болбосо шадда деп белгилеп өттү. Бул жерде шадда менен келди өзүнөн кийинки тамга. Лахуддина, лахуддина. فأحيا به الأرض فأحيا به الأرض به الرحمة به الرحمة بيده الملك بيده الملك. Бул жердеги ха мына ушул. بيده الملك له اتق الله له اتق الله. Бул жерде дагы ха замиринен кийинки та тамгасы шадда менен келди. Ошол эле учурда өзүнөн мурунку лам тамгасы фатха аракети менен келгендигине карабай биз муну созбой окуйбуз. Лахул мульку, лахул мульку. به الزرع به الزرع لا تدركه لا تدركه الأبصار لا تدركه الأبصار تحمله الملائكة تحمله الملائكة. Бул жерде дагы ха тамгасынан мурунку келген лам тамгасынын аракети замма, бирок биз ошого карабай
өзүнөн кийинки лам тамгасы жазм менен келгендиги үчүн ха замирин созбой окуйбуз. Андан кийин يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان يتخبطه الشيطان أخرجه الذين كفروا أخرجه الذين كفروا. Мына ушундайча биздин мисалдар аягына чыкты. Андан кийин төмөнкү сөздөрдү ха тамгасынын созулган жана созулбаган абалдарына көңүл коюп окуңуз деп дагы көнүгүүлөр берилген. Анда эмесе биринчи فَلَمَّا رَأَتْهُ. Бул жерде ха замирин созбой окудук. Анткени өзүнөн мурунку та тамгасы жазм менен келди. Бул жерде эгерде дагы бир ирет кайталап өтөйүн. Ха замиринен мурун келген тамга аракети менен келе турган болсо, ха замиринен мурунку тамганын аракети бар болгон болсо гана биз ха замирин созуп окуйбуз. Бирок бул жерде өзүнөн мурунку тамга та тамгасы жазм менен келгендиктен созбой окуйбуз. فَلَمَّا رَأَتْهُ حَسِبَتْهُ. Бул жерде дагы ошол эле эреже. فَلَمَّا رَأَتْهُ حَسِبَتْهُ مَعَهُ السَّعْيَ. Бул жерде дагы ха тамгасынан мурунку тамга аракети менен келди, бирок андан кийинки тамга син шадда менен келгендиктен биз созбой окуйбуз. معه السعي في هذه الدنيا Бул жерде дагы так ушул жердеги эреже сыяктуу ха тамгасынан кийинки дал тамгасы шадда менен келди. Ошондуктан өзүнөн мурунку дал тамгасы касра аракети менен келгендигине карабай муну созбой окуйбуз. في هذه الدنيا قدمتموه لنا. Бул жерде ха тамгасынан мурунку тамга узартуучу бир тамга болгондуктан ха замирин узартпай окуйбуз. قدمتموه لنا. إليه. Бул жерде дагы созбойбуз, анткени өзүнөн мурунку тамганын аракети жок, жазм менен келди. إليه يزفون. فوكزه. Бул жерде созуп окуйбуз, анткени өзүнөн мурунку тамга фатха аракети менен келди. فوكزه Муса деген сөздө дагы экөө тең созулуп окулат, анткени мим тамгасы аракети жок вау менен келди. Син тамгасынын тикелей фатхасы бар жана өзүнөн кийинки аракети жок я бар. يتعدى حدوده. Бул жерде да созуп окуйбуз, анткени ха тамгасынан мурунку дал тамгасынын аракети бар. Иттахада илахаху. Бул жерде дагы так ушул эреже. Иттахада илахаху хаваху. Ал эми экинчи сөз болсо созбой окуйбуз, анткени ха тамгасынан мурунку тамга узартуучу я тамгасы. Илахаху созуп окуйбуз, хаваху созбой окуйбуз. فالتقمه
эгерде ушул сөздүн өзү гана келгенде биз созуп окумакпыз. Бирок өзүнөн кийинки лям тамгасы жазм менен келген үчүн биз муну созуп окуй албайбыз, дароо бириктирип окуйбуз. Фалтакамахул хуту. Фалтакамахул хуту. Иннаху аля радж'ихи. Иннаху аля радж'ихи. Бул жерде созуп окуйбуз, анткени өзүнөн мурунку тамганын аракети бар жана өзүнөн кийинки тамга шаддалуу же болбосо жазымдуу тамга эмес. Иннаху аля радж'ихи лакадирун. Бул жерде биринчи сөздө дагы ха замири келген жана өзүнөн мурунку тамганын аракети бар, андыктан муну дагы созуп окуйбуз. Иннаху аля радж'ихи лакадирун деп окуйбуз. Демек биз бүгүнкү сабакты ушуну менен аяктадык. Сиздер үчүн ха замири түшүнүктүү болду деген ойдомун. Эгер түшүнбөгөн суроолоруңуздар болсо берсеңиздер болот. Анда эмесе сиздерге ийгилик каалайм. Сабактарды өз алдыңыздарча дагы кайталап окуңуздар. Кийинки сабактан көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.